Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн алиппе сабагынан «Гүлдөрдү ким жакшы көрөт?» деген теманы өтөбүз. Баарыңар кунт коюп, тынч угуп отургула. «Мен жакшы көрөм гүлдөрдү, – деди Асык гүлдөрүнө суу жайып. – Сенден мен жакшы көрөм, – деди Кастай мактанып, гүлдөрүн жыттагылады, өпкүлөдү. Ошентти да гүлдөрдү тарсылдатып үзө баштады. «Мен катып коем». Эртеси караса, катып койгон гүлдөрүнүн өңү өчкөн, соолуган. Бул эмнеси? Азык гүлдөрүнө суу сээп жүрүптүр. Гүлдөрү кечээкиден да көп, кызыл, тазыл. Гүлдөрү да күлөт, өзү да күлөт. «Мен гүлдөрдү жакшы көрөм, үзбөйм, багам». Буга Кастайдын ичи күйдү, ыйлады. Гүлдөрү да шүмүрөйдү, соолуп жатты. Кимиси гүлдөрдү жакшы караган? Мына, балдар, мына ушинтип аяктады. Эми силер менин суроомо жооп бергиле. Балдардын кимиси гүлдөрдү жакшы караган? Силерге гүл өстүргөн жагабы жана эмне үчүн? Оюңарды айтып, мага жиберип жибергиле.